Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров Жалал-Абад облусуна болгон иш сапарынын алкагында алгач Арстанбаптагы улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин карамагындагы Ак Илбирс ден соолукту чыңдоо борборунун ачылышына катышты. 2019 жылы УКМКнын карамагына өткөн, бирок кол жетелек эле. Мага келген сүрөттөрдөн улам Камчыбек Кыдыршаевич ушу 2 айда бул жерди гүл бакчага айланканын байкап атабыз. Азыр дагы баарын шашпай көрүп чыгабыз. Өзүңүздөр дагы бул жерде иштеп жардам бердиңиздер. 50 миллион сомго жакын каражатты өзүңүздөрдү тапканыңыздарды белгилейм. Бул бюджеттен тышкары акчалар болду. Татмакай лагерин айланасын өнүктүрүү жагынан милдетин алып Арсланбаб айыл аймагынын бүт жолдорду оңдолду. Азыр айылдын ички жолдору да асфальттанып жатканын билем. Арсланбаб айыл аймагы уникалдуу өз аймак. Айылга 30 миңге жакын жыл сайын турист келет. Бул эс алуу борборунун ачылышы Арсланбаб айыл аймагынын өсүшүнө сөзсүз эң чоң өзүмүн салымын кошот деп ишенем. Аталган жайда үстүүздөгү жылдын март айынан бери курулуш иштери жүргөн борбордун заманбап материалдык техникалык базасы түзүлүп, эс алуу шарттары жакшыртылды. Кыска аралыкта 120 балага эсептелген жатакана, жабдылган ашкана жана тамактануучу жай, 100 орундуу кинотеатр, машыгуу залы, балдар менен уулу адамдарга өз өзүнчө 2 бассейн, китепкана курулуп ишке берилди. Министрлер кабинетинин төрагасынын иш сапары Жалал-Абад шаарындагы 100 орундуу оорукананын курулушунда уланды. Оорукананын жалпы сметалык баасы 254 миллион сом. Бул жерде 3 кабаттан турган оорукана курулат. Негизи ошо октябрь айында бүткөрүнүн алдында турган оорукананын мөөнөтүндө бүткөрү жагын, ошондой эле сапаттуу бүткөрү жагындагы министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тапшырды. Эгер бул оорукана бүтүп кала турган болсо, ооруканадагы мурдагы эски финский типтеги бөлүмдөр ушул жерге кирип, оорулар үчүн жана кызматкерлер үчүн аябай жакшы шарт түзүлүп, ооруларга койгон диагноз жана дарылоо аябай жакшы сапатта жүрөт деген ойдо турабыз. Калаадагы Пушкин көчөсүнүн асфальт жаткырылууда, жолдун узундугу 1 чакырым 900 метрди түзөт, кеңдиги 14-төн 17 метрге чейин болот, наркы 70 миллион сомдун тегерегинде. Бул каражат шаарды өнүктүрүүгө каралган 2 миллиард сомдун эсебинен бөлүнгөн. Акылбек Жапаров жолдун сапатына өзгөчө көңүл буруу керектигин айтты. Анан жалпы автоунааны жүрүүчү жолдун дикеси 4 тилекке бөлүнөт. Ошондой эле номер 1-чи Бабкин атындагы мектептин окуу корпусу республикалык казынадан каржыланып салынууда. Жалпы суммасы 79 миллион 467 миң сомду түзөт. 3 кабаттан турган имаратта иш кызуу жүрүүдө. Азыркы күндө мектептин 40% ашык курулушу иши бүтүп калды. Мектепти буюрса ноябрь айына тапшырыш пландабыз. Ал эми 3 кабаттуу кургоочко каршы борборундагы иштер 40% аяктап калган экен. 18 койкага же 20 койкага бир врач болуш керек. Как это? 240 больной и 400 киши. Сиз караңыз, штатыңызда баарында караңыз. Биз ошонун эсебинен зарплата өзүбүз сөзүндө көтөрүлдү. Бирок бекер отурбаш керек да бизге дейлчи. Бул оорукана бүтүп калса, мындай бейтаптар үчүн дагы аябай жакшы шарт болот. Медициналык кызматкерлер үчүн дагы аябай жакшы шарт болот. Себеби инфекциялык көзөмөлгө ылайык. Бир чекесинде открытый форма деп коет, жуга турган формалар жатат. Экинчи бетинде жукпай турган формалар жатат. Контакт болбойт да мындай бири менен жугуу болбойт. Социалдык объектилердин курулуштары менен танышып чыккан Акылбек Жапаров жумушту үзгүлтүккө учуратпай бардык маселелерде өз учурунда чечинүү тийиштүү жетекчилерге тапшырды. Илияс Турдубай уулу, Байаман Тургуналиев, Алатоо 24, Жалал-Абад облусу.